Өлüm пирамидалары. Бир кезде дүркүрөп өскөн байыркы шаардан биздин заманга аз гана эстелик курулуштар сакталып калган. Бүтүн континенттин үстүнөн бийлик жүргүзүү үчүн алар бош, кызыл чополуу кең түздүккө шаар салып күчтүү мамлекет курушкан. Андан соң ың-жыңсыз жок болгон. Бул пирамидалардын курулушундагы тактыгын же бири-бирине дал келген геометриялык жактан түз курулгандыгын жогортон байкоого болот. Мында өнүккөн бирок жоготулган илим-билимдин очогу болгон улуу мамлекеттин бүтүндөй сыры катылып жатат. Кара түн баскан купуя сыр, азаптуу окуялар бул жерде болуп өткөн. Эмнеге илим-билимдин туу чокусун багынтып болуп көрбөгөндөй өнүгүүгө жеткен бул коомдун ээлери өз жерлерин таштап кетишкен. Кылымдар бою эч сырын ачпай келген Теотихуакан пирамидасы эми гана купуя сырын ачып отурат. Өлüm пирамидасы. Биздин замандан 1500-жылдары Мексикадагы ацтектердин бийлиги өкүм сүргөн мезгил. Бул эч аеосуз каардуу бийлик жүргүзгөн падышалык болгон. Өлкөнүн жоокерлери туткун адамдарды кармап, терисин сыйрып, анан Кудайга сыйынуу үчүн аларды курмандыкка чалып турушкан. Бирок ацтектердин арасында ал кезде жоголгон шаар тууралуу айын-кептер тарай баштаган. Ал кудайлар тарабынан салынган эң бир ажайып жай болгон. Акыры бул айын-кептер чындыкка айланды. Ацтектер бул өзгөчө курулган зор курулуштарды таңдана карашты. Чынында да укмуш сонун шаар болгон. Пирамидалардын шаары.
Зор курулуштар аябагандай чоң аянтты ээлеп жаткандыгын көргөн ацтектер бул шаар урандысын дүйнөдөгү эң бир ыйык жай катары кабыл алышкан. Бул жайды алар өз тилинде Теотихуакан, жебизче которгондо Кудайлар жайы деп аташкан. Бул шаар Кудайга сыйынуу үчүн курулган. Анда торчо сымал тарам-тарам кеткен узун көчөлөр салынган. Зор салмактагы пирамидалар. 13 чарчы чакырымга барабар аянтка курулган шаар эбегейсиз көп таштан тургузулган имараттар менен камтылган эле. Бул кадимки империалисттик Рим шаарынын аянтынан алда канча чоңдук кылат. Ацтектер пирамидага баруучу борбордук жолду өлүм жолу деп аташкан. Эки зор пирамиданы асмандагы эки зор нерсенин урматына курган дешет. Бири күнгө, экинчиси айга. Болжол менен бул шаар биздин замандын биринчи кылымында пайда болуп, аны салган коом жок болуп кеткенге чейин 7 кылым доор сүрүп, батыш жарым шаардагы эң ири шаар катары эсептелип келген. Ал эми ацтектер бул шаар кимдер тарабынан салынганын жана эмне үчүн бул өзгөчө зор курулуштар курулганын билишпейт. Анан да бул шаарды салган коомдор кайда кеткенинен да кабары жок. Ал гана эмес, купуя сыр азырда бизге ачылбаган бойдон калууда. Бул илим билими дүркүрөп өскөн, миңдеген жашоочусу бар шаарда бир заматта адам өмүрү токтоп, мемиреген тынчтык басып калышына себепкер болгон бир аламат болуп өтсө керек. Дүйнөдөгү улуу пирамидаларды салган куруучулар өз курулуштарын бүткөн соң жок болуп кетишкен. Африкада, Азияда, Европада, Америкада. Бирок биз көпчүлүк пирамидалардын эмне үчүн салынганын билебиз. Алардын көбү белгилүү адамдардын күмбөздөрү, сыйынуучу жайлар же курмандык ырым-жырымын өткөзүүчү жай катары салынган. Бирок Теотихуакан шаарынын пирамидасы бизге бейтааныш. Бул пирамидалардын курулган максаты кылымдар өткөлүндө жоготулган. Анткени анын курулган максаты же аны кантип салынганы тууралуу бизге эч бир маалымат жеткен эмес. Биз бул шаардын ээлери ким экенин, кайсы тилде сүйлөгөндүгүн, алардын башкаруучуларынын сөөктөрү кайда коюлгандыгын билбейбиз. Алар өзүлөрү тууралуу баян эткен эч бир китеп жана өтмүш жашоосу тууралуу жазууларды жазып калтырышкан эмес. Чейрек кылым археологдор бул шаар тууралуу маалыматты ар кыл сынык буюмдардан издеп келишти. Ал буюмдар миңдеген чопо идиш сыныктарынан турат. Ар бири өзүнчө сан менен
белги коюлуп баштыктарга салынып, кеминде 9000 кутуча сакталып келүүдө. Табылган артефакттардын көбүнүн максаты же эмне экендиги али күнчө талаш маселени жаратууда. Бирок жакынкы кездеги казуу иштери аз да болсо Теотихуакан шаарынын пирамидалары тууралуу маалыматты ачыкка чыгарып отурат. Теотихуакан шаары Түндүк Мезоамерикадагы атайы жаратылыш түзгөн кырдаалга жараша бөлүнгөн аймак. Биздин заманда 1000 жылдыгынын баштапкы кездеринде бул боз топо чаң баскан аймакта майда кыштакчалар болгон. Алар ар кай жерде тикендей болуп чачырап жайгашкан эле. Андан кийин күтүүсүз бул жайдын жашоочулары 10 миңдеген адамдардын келүүсү менен калктын саны болуп көрбөгөндөй көтөрүлгөн. Чаң баскан майда кыштак ордуна кантип зор курулуштарды өзүнө камтыган дүркүрөгөн кооз шаар өсүп чыкты. Буга бир мисал. Адамдар бул жерге Кудайдын отунан качып келишкен. Үрөй учурган жанар тоонун атылып чыгышынан жер оодарып катышкан. Тынч турган тоо чокусунан күтүүсүз от атылып чыга баштаган. Анын таман астынан от суусу агып чыккан. Бүтүндөй шаар алоолонгон оттун кучагында калып, дарыялар кайнап, от суулар селдей каптаган. Тыйкан чарбалар дээрлик жок кылынган. Бул алар үчүн акыр заман болгон. Тагыраак айтканда, Кудай аларды каарына алган. Ошентип өз жеринен качкан анча-мынча адамдар Теотихуакан шаарынын Адеп Салнар жерине келишкен. Бирок бул шаар сырдуулугу менен адамдын баш оорусу болот. Эмне үчүн баары бул жерге корголоп келишкен? Мындан башка алыс жактарда жанар тоозу жок, жайылуу жерлер, кара топурактуу жаан-чачын көп болгон талаалар деле бар эле да. Биз үчүн бул негизги табышмак.
Андагы адамдар жанар тоолордон качып келишкен. Бирок алар башка жерлерге деле барууга мүмкүнчүлүгү бар болчу. Алар андан ары түндүктү көздөй барып жайгашып жашай беришмек. Эмнегедир алар ал жолду тандабаптыр. Бир канча муунга чейин алар бул жерди мекендеп алыс кетишкен эмес. Балким кимдир бирөө качкындарды бул аймакка атайы жетектеп келгендир. А балким кимдир бирөө бул оор түмөн түйшүктүү курулушту баштоого элди үгүттөгөндүр. Бул ири долбоорду ишке ашырууга элди шыктандырган көсөм жол башчы себеп болсо керек. Ал качкындарды жетектеп келип, бул аймакка шаар салууга керек десе, асмандагы келгиндер менен байланышуу үчүн бийик пирамидаларды салдыргандыр. Кимдир бирөө чынында да асман келгиндер менен байланыш түзгөн чыгар. А балким жогорку күчтүн ээси болгон адамдар бул шаарды салып өз ойлорун ишке ашырууга аракет кылган. Аракет долбоору. Жаңы жетекчинин долбоору болгон. Ölüm piramidalары. Даректүү тасма National Geographic фильм тарабынан тартылган. Фильмди которгон жана үн коштогон Токтозон Жакыпов. Графикалаган жана монтаждаган Токтозон Жакыпов.